Salam dostlar, hoş geldiniz. Zuzu Unique Gece kanalına. Jana men Zuzu Kachiyeva. Бүгін сіздерге жоғазындар туралы подкаст даярдадым. Анда негизи сизге жоғазындар жагабы? Кызыл түстөн башка түстөрүн дагы көрдүңүз беле? Буларды Türkiye'de, İstanbul'da bir neçe жылдан beri görüp, кубанып, ушунчалык кооздугун суктанып, бүгүн дагы сиздер менен бул маалымат менен бөлүшкүм келди. Бул видеолорду сиз дагы көрө аласыңыз. Ошондой, эгер тарыхка көңүл бурсак, Türkiye'de 16-кылымда жалбырак уучтуу келген кыпкызыл жоғазындын бир өзгөчө сорту чыгарылган экен. Сүлеймандын уулу Селим экинчи Кырымдын түштүгүнөн 3000 жоғазынын башын алдырган экен. Алар ушунчалык кымбат болгондуктан бир учурда акча ордуна да колдонулган имиш. Ахмет үчүнчүнүн тушунда атүгүл жоғазынын майрамдары өткөрүлүп турулган экен. Сейилбактарда элдин баары ойноп күлүп көңүл аччу экен. Албетте, жоғазындарды көрүш үчүн, суктаныш үчүн сейилбактарга адамдар барчу экен. Султандар бөтөнчө сүйгөн аялдарын алардын кадыр баркын көтөрүш үчүн жоғазындан чегилген жасалгаларды белек кылышчу экен. Андай жасалгаларды ак сөөктөр гана тагына алышкан, башка карапайым адамдар уруксат берилчү эмес экен. Керек болсо жоғазындын уругун башка Түркиядан тышкары башка өлкөлөргө алынса, кармалса, өлүм жазасына да тартылчу экен. Ушунчалык Түркия жоғазынды баалагандыктан жана символ катары көргөндүктөн ушунчалык баасы абдан жогору болгон экен. Бүгүнкү күндө да ошондой деп айта алабыз. Себеби Стамбулда 2005 жылдан бери өткөрүлүп келаткан эң бир сонун салт бар. Жыл сайын апрель айында Эмирган атындагы сейилбакта жоғазынын майрамы уюштурулуп турат. Биз дагы досторубуз менен жыл сайын ушул айда барып, сүрөттөргө түшүп, сейилдеп, жаратканга ыраазычылык билдирип, түркүн түстүү окумуштуудай жоғазындарды көрүп кубанып келебиз. Себеби чындап эле көздүн жоосун алган жоғазындын сулуулугуна суктанып, аңкыган жытын искеш үчүн миңдеген кишилер дүйнөнүн булуң бурчунан агылып келишет. Түркияда жоғазындар түркүн түстүү гүлдөрдүн өзгөчө көлөмү менен башка жерлердегилерден айырмаланып турат. Алар аябай назик келип, жыты бир башкача аңкып турат. Түркиянын аба ырайы мээлүм жери семиз болгондуктан бул жактагы жоғазындар алардын мекени деп эсептелген Голландиядагы өскөндөрүнө бир ай эрте гүлдөшөт. Ошондой эле Голландияда өскөндөрүнөн айырмаланып, бул жактагылар сөңгү калың жана узунураак келет. Ошол эле учурда суукка чыдамдуу келишет. Баса, негизи жоғазынын мекени Голландия деп коюшат. Чын-чынына тарых боюнча мекени Түркия эмиш, кийинчерээк Голландияга барган эмиш. Бирок биздин күндөрдө мекени Голландия деп калган. Стамбулда өскөн жоғазындар эми Европада, Кытайда жана Америкада байма-бай сатыла башталды. Дагы ушунчалык бул бааланат экен билиш үчүн, мисалы музейге барсаңыз, базарларга барсаңыз, идиш аягында же үй жасалгаларында, же болбосо министрлик имараттарында, сувенирлерде жоғазындын сүрөтүн көрсөңүз болот. Ошондой эле Түркияде чай ичип көрсөңүз же чай куюучу стакандарын байкасаңыз, алар дагы жоғазынга окшоштурулуп жасалган. Мына достор, ушундай маалыматты сиздерге даярдадым. Үмүттөнөм сизге абдан жакты деп.
жана сиз комментарийге дагы жоогазындар жөнүндө кандай маалымат билсеңиз ошону жазып койсоңуз кубанычта болом. Ошондой эле лайк басканды, жазылганды унутпаңыз. Эмки көрүшкөнчө сак саламатта калыңыз.